дүйнө жүзүндө кризис болуп атат коронавирус деп. Ошо боюнча да мына өкмөттүн биздин мамлекеттин экономиканын өсүшүнө да көп таасирин тийгизет деп ойлойм. Ошого даяр болушубуз керек да. Мына бул жерде бажы кызматтын төрагасынын орунбасары сизби э? Айтсаңыз, бул жерде мына синограмма үчүн официально. Казакстан жабылды, границасын жапты. Бүгүн саат 8:00 баштап физические лица на транспортные средства ограничения киргизди. Товарлар кирбейт машина менен э, транспортта. Да. Жөнөкөй тил менен айтсаңыз. Темир жолду жаба элек, жапкан жок. Ал боюнча маалымат жок. Темир тетиги Россиядан келаткан жүктөр эмне болот автотранспорт менен келаткан транзиттер. Алар да Казакстандан Кыргызстанга кире албайт, туурабы? Да, автомобилдик транспорт менен келсе кирбейт. Россиядан да товарлар кирбейт, э? Өзбекстан жаптыбы? Информацияны пока ала элекпиз. Азыр мына биз кечээ дагы экинчи жолу 2 күн 3 күндүн ичинде премьер-министрлер МИТтин башчыларынын деңгээлинде сүйлөшүүлөр болду. Максималдуу түрдө границаларды ачып коюу максатында иштер жүргүзөбүз деп эки премьер-министрдин макулдашуусу бар. Мына азыр сайттарга да чыгып кеттир көрдүк, бирок такташыбыз керек. Жүктөрдү особенно продовольствиону Кыргызстандан Казакстанга, Казакстандан Кыргызстанга киргизүүгө тоскоолдуктарды койбойбуз деген макулдашуулар бар. Азыр аны жабылды же жабылбады деп так айтканга азыр болбойт. Ошон үчүн биз тактап туруп айтып беребиз ге. Премьер-министрлер сүйлөшүп, ачып жаба берет, э? Ошондой түшүнүп атабызбы? Ачып жаба бербейт, жаппайбыз деген сүйлөшүү акыркы жолу. Там уже айтып атпайбы, мына официально жабылды деп атпайбы. Перемещение ограничение коюлду дейт. Бул жанагы физический лицелорго сөзсүз түрдө коюлат. Биз да ага кубаттайбыз. Анан кийин могул жеңил автомашина менен аркы берки өтүлөргө. Но жүктөрдү темир жол автомобиль жолдору менен өткөрүүгө биз эки тараптын сүйлөшүүсү боюнча премьер-министрлердин макулдашуусу бар. Бирок бүгүнкү алардын чечими кандай экенин пока азыр билбейбиз.